Достор, акыркы күндөрү Бишкектин башкы стадионунун курулушунун айланасында көп сөздөр болууда. Бирок сөздөрдөн башка эч кандай конкреттүү аракеттер жана сунуштар жок. Жана бул өтө өкүнүчтүү. Ошондуктан мен архитектор катары, күйөрман катары жана өз өлкөмдүн патриоту катары стадиондун долбоорун иштеп чыгууну чечтим. Мен ФИФАнын стадиондор боюнча талаптары тууралуу көптөгөн материалдарды изилдеп чыктым. Тийиштүү нормаларды изилдеп, ушул стадиондун эскиздик долбоорун иштеп чыктым. Бирок аталган маселе жарым жолдо токтоп калбаш үчүн компетенттүү органдарга жеткирүүгө сиздердин колдооңуздар жана коомчулуктун пикири керек, деп Рахатбек Байтелиев аттуу жаран Фейсбуктагы өздүк баракчасына пост калтырган. Жаш архитектордун айтуусунда, стадион 25-30 миң көрүүчүгө ылайыкташкан. Курулуш аянты үчүн 6 гектар жана жалпы долбоор үчүн 20 гектар жер керектелет. Стадиондун болжолдуу баасы 30 миллион доллар. Каналга жазылып, лайк басыңыз жана пикирлериңизди комментарийге калтырыңыз.